Ассалому алейкум. Жакшысыңарбы? Жакшы. Мына бетке койгонго запрещен бу? Неме? Машиналарга? Кой, кырылганга боло берет. Муну өткөндө Кырылганга болот да. Өткөндө да эмнерге өзүм биякта иштейм да, эмечи. Эмнере коюп туруп, анан место жок экен да бияктачы. Анан 5 мүнөткө анеге барып келсем, ГАИ келип, праваңы бер деп алып, 1150 сом ушундай штраф салат экен а. Запрещен жерге. Эмнерге койдум мен? Болбойт бу жерге. Оонда знак турат. О жерде турат, онунда турат. Анан барып төлөп келдим да менчи. Бирок силерди айтам да, жанатан бери көзүңөрчө эле коюп коюп кетип атат, кара чыгып кетип атат. Ким? Тоспой атасыңар го дейм да. Онан Фит коюп кетти, аркасынан Матиз коюп кетти. Бекзат. Дыйкандар кетет, дыйкандар кыйнаган көбөйт. Мындай эле айтайын сага, орозонун күнүндө. Ооба, мен деле. Жылып кете берсин. Мен деле дыйкан элем да. Ака, эмнерге билесең? Ошол ГАИга барып айт. Алып Мыналар келе. ушундай кылып атат деп. Эми мына 10 сомдук нерсе алам десе, биз 1000 сомдукка жазып коебуз. Мына бетең керек бизге. Мен эми айттым, апамам бар эле, ака, коюп туруң, азыр жылып кетем, болуптур десе. Эми чын эми, ака, азыр Жок, баары ошо айтылган. Мына ол келди, майда чүйдө алып алып кайта жылып кетет. Бул кечке турбайт. Алат, кетет. Биз эми бу жерге жылганыбызга турган жок. Ушуну порядок, мына элдер тыгылбай, оңой кирип чыксын деп турабыз да карап. Ооба, силерде ушинтип просто закон бардыгына бирдейби деп атам да. Закон бирдей. Азыр онау Фит коюп кетти, карап турсам, тосподуңар. Жок, мен ону алдырганга милдеттүүмүнбү? Силер бул жерде ГАИ болуп турбайсыңарбы? ГАИ болуп Милдетсиңер. турсаң, айдоочу өзү милдеттүү. Кел айтканда караш керек. Жок, милдет эмес болсо. Узак турса, токтобош керек. Анан мен койчуманмынбы койлорго? Жок, койчуман эмес болсоңуз, анан бизге эмнеге штраф салды? Анан кийин көргөй. Токтотсоң, ырас кылыптыр. Эмнеге силер буга салбай атасыңар Жакшы эле анан кийин? кылыптыр ошону. Силер буга эмнеге салбай атасыңар? Жакшы эле кылыптыр. Ким атыңыз? Токтоңарбы? Төлөйсүңөр да. Азыр мэр көрөп келатса, бизге ишке токтолуп атып, мына жерге киргизип, бесанама чыгарып коелу. Анан келип оңой суроолорун бере бересиң деп. Анан дагы О дегенге силер кетип каласыңар да. Кечке ушул жер территорияда болобуз да. Майли? Кечке ушул жерде. Бекзат, аука. Ой, акем. Азыр мына саала бири бирибиздин машинаны бузбайлы, мыналарды эмнерди карап турабыз да, биз жыла албайчы. Мына жерге место койдурбайчы. 90 машинадан бирөө жарым жылып жүргөн болсо, башка бирөө келип коюп койгон болсо, мэр көрөп кире албай калса, бизге сөз тийип калат да, укам. Хорошо? А только өзүңөрдү ойлоп атасыңар да мына бул жерде. А? Только өзүңөрдү ойлоп атасыңар да, сөз тийип каласың да мында. Өзүбүз эмес, руководство бизге талап. Жок, мен деле мына ошол жерге Алып чыгып коюп койчу. Сен койбочу, койбо да. Сен знак турсаң, эмнеге коесуң, э? Я, булар эмнеге коюп атат анан кийин? Мен каяктан билем, сурайсың азыр келип калсам, мына эгеси жок турат го, келгенде сурайсың. Жок, оны эгеси барларды эле тосподуңар го азырчы. Тоскон жокмун. Эмнеге Мен тосподуңар? ооруп атам. Эмнеге ооруп атасың? Сүйлөгөнгө акыбалым жок. Онда ишке эмнеге чыктыңыз, сүйлөгөнгө Ишим. акыбалым жок? Э, ишим болот да, ака, кандай болбойт? Сиз мамлекеттин кызматкерисизби? Эмне кыл, эмне? Закон бардыгына бирдей болуш керекпи? Жок, мындай карап Карамын, келип ал, э. Эркекче да, э? Эмнеси эркекче? Эркекче болгон ошондой болобу? Төлөдүң, койдуңбу, эркекче жазып бериптир. Болду да анан. А буларга эмнеге жазбай атасыңар анан силер? Жазбай атам. Эмнеге жазбай атасың? Жөн эле. Акчасын алып алдыңарбы? Ооба. Берип койдум, 1000 сомдон берип кой, анан койдуруп коюп кетти. Болдубу? Болду. Ошондой эле деп коесуз баягы элечи. Ошондой. Майли. Чыкканда дагы 1000 сом берет. Болдубу? Дагы береби? 2000 сомдон алып атсаңыз, мына тамашага. Ооба, 2000 сомдон алып койдуруп калды. Ат фамилияңызды айтып коюң. Ажымаматов Самалган Талант экөөбүз. Көргайбы? Ооба. Болду. Болдубу? Болду. Olha.